Тай, ака, сур коён. Я Алла. Турбаны кошот го бул, э. Бүгүн мына Нуржигиттин тайы тартылып атат. Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр. Амансыздарбы? Өспүрүм издегендер болсо, кабарлашсаңыздар. Азыр мен Октябрьскийден ушул Нуржигиттин тайын тартып, маалыматын сиздерге алып берейин. Нуржигит иним, кел, ассаламу алейкум дагы бир жолу. Ассалам, келиң, ака. Ха, жакшысыңбы? Жакшы. Тайдын маалыматын бере берели. Тай, ака, сур коён. Өзүм энчи кылам деп алгам. Мына кичине стройка баштадым эле, тыйын керек болуп, сатышка туура келип атат. Жашы боюнча кунан быйыл. 2 жаш. 2 жаш. Мынан ушу турушу ушу, ака. Жоон жолпу, корсураак мүнөзү. Минги кылып үйрөткөнсүңбү? Жаста бир мингем, ошо бойдон минилбей кое бердим. Талаада жүрдүбү адырда? А. Курч экен, а? Я Алла. Турбаны кошот го бул, э. Жакшы экен бирок. Ден соолук баары мыктыбы? Ден соолук, жеп ичиши зор, ака. Тумшуктары өзгөчө экен, а? А, жакшы экен. Бою канча чыгып калат, Нуржигит? 1.57, 1.58 чыгат. Аха. Жакшы экен. Мен аз дагы жакындан айланып тартып берейин. Толугураак дагы маалымат кылалы, баскандарын дагы байкасаңыздар. Туяктары, эки арткы туяк ак экен, а, пешенеси кашка. Нуржигит иним, сургонун баасы канча? 250 000, ками бар. Кем болот, а? Болот. Аха. Жакшы экен. Кичине жакындан тартып койсок болобу, ооздорун ачып? Мына бул маңдайы. Жаштырбайбы оозун? Жаштырбайт, ака. А, жакшы. Могу төшү. Омуроосу кенендигин карашы, туяктары. Талаадан келгенде кыйла болуп калдыбы? Ооба. Арт жактары. Белинин узундугу. Жакшы экен. Могул жака бургун, арт жагын тартып коелу, а? Данчак кептенип турат экен да. Соорлорун кара. Арт жактары. Куйругу. Так дейм. Жакшы экен бирок. Кайсы номерге чалабыз, Нуржигит? 554 дагы 54 09 69. WhatsApp прямой барбы? Бар. WhatsApp деле прямой деле байланышта. Жакшы.